Капа болбойлу, туугандар. 2 күндүк дүйнөнү жакшы маанай менен өткөрсөк, кандай сонун. Ушул кыска жашоону дагы тарынып, капа болуп, байкабай калабыз кандай өткөнүнчү. 2025-жылы башталып башталбай 2,5 ай өтүп кетти. Эгер бирөөгө тарынып өткөргөн болсок, анда, капа болуп өткөргөн болсок, анда, а эгер эч кимге тарынбай, капа болбой өткөргөн болсок, анда бул 2,5 айды өткөнүн байкаган болобуз да, кандай өттү. Ошондуктан убакыт анысыз деле берекесиз, анысыз деле бат өтөт, туугандар. Ушул кыска убакыттын ичинде бири бирибизден, туугандардан, достордон, жубайлар бири биринен капа болбой, тарынбай, туура түшүнүүнү аракет жасасак, ошондо ынтымак болот, туугандар. Болбосо тарынган адамдын өзүнө зыян. Сиз бирөөгө тарынсаңыз, ал үйгө конок чакырып, ооз ачар кылдырса, бара албайсыз. Үйүндө той болсо, бара албайсыз. Эмнеге? Сиз тарынгансыз да.